Сарптагыла Алланын жолунда, сарптагыла Алланын жолунда, бул силер үчүн эң жакшы, эң жакшы. Ким өзүнүн напсисинин сараңдыгынан кутулса, мына ушул адамдар гана бактылуулар, ушул адамдар гана ийгиликке жетүүчүлөр, куткарылгандар ушулар гана, ким напсисинин сараңдыгынан кутулса. Шух деп коет буну арабтар, бухул деп коет арабтар. Арабча бухул — бакылдык, сараңдык. Бул малга гана акча бербей, зекет бербеген эң чоң сараң. Зекет бербеген, зекетин берет. Зекет берген киши бул берешен кишиге кирбейт биздин шариятта. Зекет берген киши сараңдыктан чыгат, бирок берешендин эшигине кирбейт. Сараңдыктан чыгат, берешендин эшигине кириш үчүн дагы 1 сом бериш керек да, анан берешендин сабына кирип кетет да. Бул зекет берген ал мойнундагы милдетин аткарып атат, аны берешен деп айтпайт. Аны берешен деп зекеттен сырткары бергенди айтат. Шух деген мал эмес, баардык нерседе сараң: ойдо дагы сараң, насаатта да сараң, билимде да сараң, тажрыйбада да сараң. Бир тажрыйбаны сурап калдыңыз, будан айтпайт да. Эми эмнени эксем болот? Кандай, сиз былтыр жакшы эле оорудуңуз го, эмне бала кылдыңыз? Жок, айтпайт, бул секрет бизнес. Батыштын үйрөткөнү да, шайтандын үйрөткөнү. Угуп алгыла, бул шайтандын үйрөткөнү. Сиз илим менен бөлүшүңүз, тажрыйба менен бөлүшүңүз, ой менен бөлүшүңүз. Бир жолу Дордойго барып калсам, жазып коюптур: «Идея сатылат». Эмне сатылат? Идея сатылат. Аллаху акбар! Жөн бербейт экен да мына. Туугандар, биз кандай сараң болуп калдык, э? Билимди бөлүшсөк, пайда болот эле го. Биздин жүрөгүбүз өлгөн экен да, э. Куранда Алла айтып атат: «Эй, адам баласы, өзүңө ырайым кылчы. Кимде ким өзүнүн сараң напсисинин сараңдыгынан кутулса, мына ушул адам бактылуулар».